Базар Коргон районунун Арстанбап айылындагы бул эс алуу борбору 2010-жылга чейин сепаратист Кадыржан Батыровдун жеке менчигинде болуп келген. Андан соң улутташтырылган объект 2019-жылы УКМКнын карамагына өткөрүлгөн. Бирок андан бери да каралбай, эс алуу үчүн эч кандай шарттары жок болуп, дээрлик таштанды абалга келген. Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин демилгеси менен мамлекеттик бюджеттен каржы алынбай туруп, бул борбор толугу менен кайрадан курулду. Ак Илбирс ден соолукту чыңдоо жана балдардын эс алуу борборунун ачылуу аземи бүгүн, 13-июлда, Министрлер Кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун, УКМК башчысы Камчыбек Ташиевдин катышуусунда өттү. Аземге Жогорку Кеңештин депутаттары, УКМКнын жетекчилик жана өздүк курамы, ардагерлери жана жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү катышты. Эгемендүүлүк гана мамлекетке толук эркиндикти берет. Анын ичинде мамлекеттин коопсуздугу секундасына чейин өтө маанилүү иш экенин көрүп атабыз. Президентибиз Садыр Нургожоевич бул багыттагы иштердин баарын Камчыбек Кыдыршаевичке тапшырган. Биздин өкмөттүн ичинде мамлекеттик жаңы саясатта эч нерсеге карабастан өз ишин сүйгөн кадрлар гана күчтүү деп саналарын билесиздер. Күчтүү кадрлар өлкөнү өнүгүүгө жана тынчтыкка гана жетелейт. Бүгүн Камчыбек Кыдыршаевичтин командасы 2 айдын ичинде ушул жерди түп тамырынан бери өзгөртүп, жаңыртканын көрүп жатабыз. Баарыңыздарды Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевичтин, Министрлер Кабинетинен жана өзүмдүн дагы атыман Ак Илбирс ден соолукту чыңдоо борборунун жана балдар лагеринин ачылышы менен куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Ак Илбирс борборунда ден соолукту чыңдоо үчүн жана балдардын эс алуусу үчүн бардык зарыл шарттар түзүлгөн. Борбор негизинен атайын кызматтын кызматкерлеринин жана ардагерлеринин 9 жаштан 14 жашка чейинки балдарын кабыл алат. УКМКда кызмат өтөбөгөн жарандардын балдарын кабыл алуу жагы да жолго коюлган. Сотрудниктердин балдары келип эс алат 9 жаштан 14 жашка чейин кылып. Анан бош орундар болсо, биз госоргандарга дагы заявка беребиз. Алар дагы келип, балдары келип эс алып кеткенге болот. Жалпы канча орун? Жалпы орун 120 адамга, 120 балага. Биз деген ошо эң мыкты деген вожатыйларды, воспитательдерди шаардан алып, аларга айлык акы берип, ошондой эме кылып атабыз. Азыр балдар келгенби же эми келеби? Балдар эми келет. Азыр мына бүгүн, кудай буюрса, ачып алдык. Азыр 1-2-3 күндөн, бир 17синен баштап биринчи потокту баштайбыз. Чоңдор эс алганга да мүмкүнчүлүк барбы? Чоңдор эс алганга дагы мүмкүнчүлүктөр бар. Чоңдор, сотрудниктерге, алар где-то бир 30 семьяга ылайыктырылган, 30 семья. Балдарга, кызматкерлерге иштеш эле калыптыр, башка эчтекенин кереги жок. Себеби баардык шарты түзүлгөн экен. Көрсөк, эми заманбап эмеректер коюлган, балдары менен, бала чакасы менен, үй бүлөсү менен келип эс алса болот. Спорт аянтчалары, тирлери, китепканасы, кафеси, баардык шарты бар экен. Эми иштеш гана калды балдар үчүн. Белгилей кетсек, комплексте 120 орундуу жатакана, китепкана, 100 орундуу кинотеатр, спорт залдар, кичи футбол аянтчасы, спорт аянтчалары, эки бассейн, ашкана жана башка шарттар бар. Айбек Исабеков, Аскар Маматисаков, Замирбек Тойчубаев, «Регион».